Ассалому алейкум, достор! Мына бүгүн биз Базар-Коргонго жолго чыктык. Ушундай автобустар каттайт экен 800 сомдон. Арзан экен, местолору жакшы экен. Мына номерлери, ушуга чалсаңар, любой убакта 0504 34 80 34 80 80 деген. Мына Жалал Абад Батыш автовокзалдан мынакей. Сары челек мына, Талай эке. Сары челеке бар экен бүт. Мына ушундай водительдер каттайт экен. Ассалому алейкум, шеф, кандайсыз? Биз Бишкектебиз. Мына ушундай келгиле. Бишкектебиз, Бишкектен чыгып атабыз. Моундай орундар бар экен. Айылда калып калган биз. Жүктөр болсо кенен салып коет экенсиңер. Мына жүктөрдү да алып кетет экен дайыма. Болуп, бир азыр бирөө жеп берип коеюн, а. Бүт толуп калган, эже. Трассага чыгып көрүң, эгер бош болгондор болсо, алат, бирок. Ушундай адам аябай көп каттайт экен. Тезирээк, эртерээк келип орун алыш керек экен да. Эки автобус жылат экен мындай күндөн күнгө. Мына бияк тартып коебуз, а? Мына бирөө дагы бар экен. Экөө. Экөө. Бул да Базар-Коргон, Нокен экен. Мынакей номерлери: 0773 56 58 19, 705 деле 56 58 19. Ушундай машиналар катташат экен. Мына бул айдоочулар экен. Дайыма алып кете бересиңерби? Күнүгө эртең менен алып. Күндө келсеңер, 6:30да кетет экенбиз. Азыр жол ачык, э? Жол ачык азыр. Жол ачылып калыптыр. Ошондой, достор, келгиле, ушак менен эле кеткиле. Таксилер 1200, 1700, 2000ден экен. Ооба.